тұрбай әлі жөн отырмыз деп эле айттык жакшы эле болбойт. Өмүрзак байке, Жайнагүл эжеге жалгыз жооп бергенге колум жетпей калды. Сүрөнчү күлүк чаптырат, жандоочу кийик аттырат дейт. Мен Таалай мырзаны жаныма кошуп алгым келип атат анда. Албетте. Таалай мырза мага кошулса, эл бирчи Сейфтебес тобунун эки жигитинен анда э. Кытайлык мекендештерибиздин ыры бар экен, жаштык ыры деп. Бирок сөзү кадимки токтогул атабыздын сөзү пайдаланып ырдалыптыр. Асан Калый агабыз варианты боюнча калган экен биздин фондудо. Ошол чыгарманы Таалай мырза экөөсү ырдап берели. Бул чыгарма ошо эл ырчысы Эстебес тобунун концерттеринде далай жолу жаңырган. Келиңиз анда кулак сиздерде. Бара келди.